Аллах субхана таала дейт, бәндәләрини, ар бир бәндәнин өзүнүн бейишке кирген убактында төрт кабат эшиги бар дейт. Биринчи эшигинен киргенде, кадам коюп ичкери кирсе, бир хурул айн, хур кыз бир колунда бейиштин суудан, бир колунда тамагынан алып келип, эшиктен аягын коюп аттаганда: «Кош келдиңиз, биздин кожоюн, кош келдиңиз бизге, ой, менин кожоюнум», — дейт экен да. Суудан ичирип, тамактан берип: «Сизге мен бир сүйүнчү сүйүнчүлөйүн, бир жакшылык сүйүнчүлөйүн», — дейт. «Сиз тиги дүйнөдө өлбөгөнү каалайт элеңиз, өлбөйүн дейт элеңиз, энди бүгүндөн баштап өлүм жок», — деп сүйүнчүлөйт экен. Ал жетелеп алып, экинчи эшикке алып кирет экен. Экинчи эшикке алып киргенде, ал жерден бир хурул айн ушундай колунда бейиштин ичимдиги менен тамагын күтүп турат. Анан да ооз тийип кийинден кийин: «Мен сизге сүйүнчүлөйүнбү, — дейт экен, — бир жакшы кабар айтайынбы, — дейт экен. — Сиз дүйнөдө каарыганды каалабайт элеңиз, дайыма эле жаш жүргөндү каалайт элеңиз, энди сиз каарыбайсыз, — дейт экен. — Бейиште каарыбайсың, өлбөйсүң, түбөлүк, миллиард жыл деген жери жок». Үчүнчү эшиктен дагы кирет экен. Баягы эки хурул айн жетелеп, үчүнчү эшикке алып кирет экен. Барса, анда дагы бирөө күтүп турат, колунда шарап, тамак. Анан ооз тийгенден кийин: «Мен сизге бир сүйүнчү, жакшы кабар айтайынбы?» — дейт экен. «Айт», — десе, «Сиз тиги дүйнөдө ооруганды каалабайт элеңиз, оорубайын дейт элеңиз, мындан буяна бул бейиште оору жок», — дейт экен. Ана андан кийин төртүнчү эшиктен киргенде, дагы бирөө күтүп турат дейт. Бейиштин ичиге киргенде, андан колунда идиши менен. Ал да ооз тийгизгенден кийин: «Мен сизге бир нерсени сүйүнчүлөйүнбү?» — дейт экен да. «Айт», — дейт экен. «Сиз ал тиги дүйнөдө жашооңузду кайсы нерсе кааласаңыз эле болуп калсын дейт элеңиз», — дейт. «Мына нерсени мындай болсо болуп калсын деп, ушу сиздин ойлогон нерсеңиз болушуну каалайт элеңиз, энди ошол оюңуз бүгүнкү күндө ишке ашты, бейиште кандай нерсени кааласаң, ошол нерсе болот», — дейт. Аллах субхана таала каалооду дүйнөдө берген эмес, бейиште каалаган нерсеңди, асмандагы кушту да учуп айткандай, ошону жейм десең, өзү пышып түшөт. Кандай мөмөдөн жейм десең, ал эңкейет баска. Бейиштин дарактарынын тамыры жогоруда дейт, каалаганыңда алдыңа түшөт. Мына, туугандар, эмне үчүн улук заттар өзүнүн бүткүл жашоонү Алла үчүн, пайгамбарыбыз эмне үчүн бул дүйнөнү эч бир көңүл бурбады, бул дүйнө үчүн бир ойлонбоду? Эмне үчүн? Мындай келечекте мына мусулмандарга мындай бир жыгачылык бар, мындай жашоо бар үчүн аракет кылып, неме кылыш керек экен? Амали солих, намаз окуш керек, харамдан өзүңдү тыйышың керек, Кудайдан коркушуң керек, кулчулугуңду аткар, иншалла келечекте жаңы айткан баардыгы кимдердики? Сиздердики. Алла пендеси үчүн кандай жаратып койгон бейиштерди караң. Энди бул бир гана сөз айттым, андан башка ал жердеги болгон жыргалчылык, ал жердеги болгон нерселер, аны биз көз көргөн эмес, уккан эмеспиз. Ошондо барсак, анан кийин иншалла ошол жерде көрөбүз.